Саламатсыңарбы, балдар! Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Силер менен биздин бүгүнкү өтө турган темабыз — алтын күз. Алтын күз демекчи, балдар, карагылачы, күз да келип калыптыр. Дыйкандар түшүмүн жыйнап, бак дарактар акырындык менен саргайып калыптыр. Сыртты карасаңар, балдар, баарысы сары алтынга айланган айлана чөйрө. Келгиле, биздин бүгүнкү өтө турган темабыз күз болгондугуна байланыштуу күз жөнүндө бир ыр айта кетели. Керилген жер бети алтындай бермети, тоо болуп сезилет эмгектин бермети. Жамгыр жаап, күз келди, жалбырактар төгүлөт кызыл сары жалбырак бутубузга үйүлөт. Жалбырактын түрү көп, бири сары, бири көк. Күз келгенде жалбырак сабагынан үзүлөт. Ушинтип, биздин сабагыбыз, бүгүнкү сабагыбыз алтын күз болду, балдар. Сак саламатта калгыла, кийинки сабакта көрүшкөнчө.